Пайgambarыбыздан кийин Абу Бакр радиаллаху анху кызы Hazret Ayşe enebizden сурады радиаллаху анха. Пайgambarыбыздын ушундай жасаган бир иши бар беле, мен жасабаган. Айтты, бар эле деди. Базарда bir көзү көр, сокур bir жөөт бар, ошого күндө тамак алып барат эле деди. Жасап бер мага да ошондой тамак деди. Алып барса, bir 60 жаштан өтүп калган bir аксакал кечке чейин адамдардан акча сурабайт экен, пайгамбарыбызды жамандайт экен. Кечке чейин базардын ортосунда отуруп алып, ал ата менен баланы бөлгөн, адамдарды динсиз кылган, ал мындай ушундай билими жок деп пайгамбарыбызды жамандайт экен. Кечке чейин Абу Бакр радиаллаху анху келип учурашат. Учурашканда сен кимсиң деп сураганда айтат, сага күндө бирөө тамак алып келе беле дейт. Ооба дейт. Келе бер десе тамакты өзүнө салганда айтат, жок, айт сен кимсиң дейт. Сен мага күндө тамак алып келген адам эмессиң дейт. Анын колу жумшак эле дейт. Ал менин тишим жоктукту билет эле, тамакты мага чайнап берет эле дейт. Ошондо Hazret Абу Бакр радиаллаху анху айтат, сен жамандап аткан адам ошол дейт. Ошол Hazret Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ошол болгон сага күндө тамак алып келип чайнап берген дегенде, ордунан секирип туруп келиме окуп мусулман болуп айтат, "Я Аллах, мага дагы ушунча өмүр бер, мен ал кишини алкыштап өтөйүн" дейт. Биздин пайгамбарыбыз ошондой адам болгон. Жамандык кылганга максималный жакшылык кылган да.